Мааниси, мазмуну эмнеде туруп атат? Дүйнөлүк мухит деп Манас эпосун айтып атабыз. Манас эпосунда бир да бир орусча тил жок, бирок ошол түшүнүктү берген кыргыз тили мыйзам жазганга татыксыз болуп калды. Азамат Алтай өткөндө жанакы келгенде, канча жылдар бою Кошмо Штаттарда жашап, Америкада жашап, анан кыргыз журналист таң калуу менен суроо берип атат: «Сиз ушунча жыл Америкада жашап, кантип кыргыз тилин таза сактап калдыңыз?» — десе, «Себеп, мен Кыргызстанда жашаган жокмун да», — деп жооп берген. Ошондуктан, урматтуу коллегалар, бул мыйзам менен чечилбей турган маселе, бул жүрөктүн амири менен чечиле турган маселе. Анан өтө либералдуу деп биз тейсеңдей бергенибиз менен, кечээ мен Өмүрбек Чиркешовичтин айткан ой пикирлерин толугу менен колдойм. Биз жыргап кеткен жерибиз жок, демократия андан өсүп кеткен жок. Сырткы миграция, мына Тажин Сабдырасулова, Өмүрбек Чиркешев болуп кечээ Россиядан келди, сырткы миграция жылдан жылга өсүп атат. Саясий жанакы үгүт насаат иштерин токтотушубуз керек. Орус тилине статус берип койдук, орустарды кармап калабыз деген бул болбогон жомок. Бул жерде нан жумшак болгондо, сүт арзан болгондо, эт арзан болсо, немисче сүйлөсөң да калат эл ушул жерде. Анан тилди саясат куралына айландырып бергенибиз өтө туура эмес. Мына жерде бешинчи статьяда өтө чоң карама каршылыктар бар да, Осмонакун Ибраимович. Кыргыз Республикасында ар бир жаран байланыш тилин эркин тандап алууга укуктуу дейбиз дагы, анан могул суроолорго жооп бере албасаң, сен мындай деңгээлге көтөрүлүшүң шектүү деген маселени коюп коюп атабыз. Мыйзамдын өзүндө карама каршылыктар толтурат. 10-статьяны караңыздар. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер мамлекеттик тилди билүүгө, мамлекеттик тилде окуй, жаза, өз оюн айта жана эл алдында сүйлөй билүүгө милдеттүү. Бул талапты мен толугу менен колдойм, бирок мааниси кандай болуп атат? Муну кыргызча жазыш керек, бул статьяны кыргызча жазыш керек. Эмнеге милдеттүү дагы, эмнеге жоопкер деген маселени орусча жазгансыздар, урматтуу академиктер. Ошол бир жаш балага кыргызчага котортконсуздар, ал сөзмө сөз которуп койгон. Муну биз мойнубузга алышыбыз керек. Акыркы редакциялаганда сиздердин убактыңыздар болгон эмес. Атайын президент кол коюп жиберип аткандан кийин уят эмеспи текшерсек деген кыргыз менталитети менен баш ийип, ушуну биздин палатага кирип калган. Өзүңүздөр окуп чыксаңыздар деле өтө катуу бир нааразы болушуңуздар мүмкүн долбоорду. Төртүнчү глава деп атат, мамлекеттик тилде иш кагаздарын жүргүзүү деген. 15-статьянын экинчи абзацы: кызматкерлери мамлекеттик тилди өздөштүрө элек эмгек жамааттарында зарылчылык туулган кезде иш кагаздары мамлекеттик тил менен катар расмий тилде жүргүзүлүп, акырындап мамлекеттик тилге өткөрүлөт. Акырындап канча жыл? Биз өткөөл мезгил деп атабыз, 14 жыл болуп атат, өткөөл болуп келатат. Акырындап деген канча? Бир кылымбы, бир жарым кылымдан кийинби, качан өтөт? Биз акча маселесин чечмейинче, кыргыз тилин окутууга кызыктар болмоюнча, мыйзамды канчалык катуу жазганыңыздар менен бул мыйзам иштебейт, ачык айтып коелу. 16-статья. Кыргыз Республикасынын ишкана уюмдарында, мекемелеринде техникалык жана долбоорлоо документтери мамлекеттик жана расмий тилде иштелип чыгат. Зарыл болгон учурда мындай документтер англис же башка тилде даярдалат. Барекелде, азамат бол. Зарыл болгон учур кайсыл учур? Кубат Калыбекович, юрист катарында билесиз. Зарыл болгон учур кайсыл учур? Ким кандай билет, ким кандай түшүнөт? Мен мисалы азыр жыйынды таштап, сыртта шайлоочулар менен жолугуп чыгып кетишим мүмкүн. Мен айтам, зарыл болуп калган учур болду деп. А регламент ал көрсөтүлгөн эмес да. Келгенде чыга бердим дегенде. 17-статьядагы таптакыр кереги жок статья бул. Менимче, мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзам төрт беш гана статьядан туруш керек дагы, так маалыматты аныктап коюш керек. Мен ар бир статья боюнча, урматтуу коллегалар, пикиримди өтө кескиндүү түрдө сын пикирлеримди айтканга даяр элем. Убакыт жетпей атат. Мына 19-статьяны гана окуп көрүңүздөр. Кыргыз Республикасындагы окуу мамлекеттик тилде жүргүзүлгөн жалпы билим берүүчү мектептерде гуманитардык жана информатикалык деген маалыматтык деп которулабы, урматтуу аксакалдар? Информатикалык деген маалымат да бул. Информатикалык багыттагы орто жана жогорку окуу жайларда латын арибине негизделген кыргыз алфавитин окутуп үйрөтүү үчүн шарт түзүлөт. Биринчи кыргыз тилиндеги Мукай Элебаевдин, кечээ Кубатбек Албекович айткан, Алы Токомбаевдин, Касымалы Жантөшевдин, Төлөгөн Касымбековдун чыгармаларын дагы бир жолу кыргыз тилине басып чыгарганга шарт түзүп бергилечи, айланайындар. Арип тилин жөн койгулачы, латын тилин. Мен ойлойм, бул акырындап акырындап кирип бараткан экспансия. Биз латын тилине жакындабашыбыз керек. Латын тилинде өтүү менен бирге дагы бир 40 жыл, бир муунду артка таштап жиберебиз биз. Колдон келген нерсеге аракет кылалы, урматтуу коллегалар. Мен ойлойм, бул мыйзамды биз кайра кайтарып беришибиз керек, күчөтүшүбүз керек, андан кийин иштеп чыгышыбыз керек. Эң негизгиси, долбоорду кыргыз тилинде жазганга аракет кылышыбыз керек. Анан ошонун аткарылышын көзөмөлгө ала турган бир орган болбойт, аны милдеттүү түрдө үйрөтпөйт, бүт баардыгы муктаждыктын аркасынан гана келип чыгат. Рахмат.